Куранды балам өлгөндө гана колдонуп калганбыз. Бирок кереметтүү Куран бизге өзүнүн эч бир түгөнбөгөн таалим тарбиясын берүүнү койбойт. Каракы, азыр окуп атат Юсуф сүрөсү. Юсуф пайгамбар менен анын бир туугандарынын ортосунда болуп өткөн окуя. Юсуф пайгамбар Якуп пайгамбардын баласы. Якуп пайгамбардын 10дон ашык баласы болгон. Бирок мына ошол 10дон ашык баланын ичинен Юсуф пайгамбар сүйкүмдүү, жагымдуу, красавчик болгондугунан, Юсуфка болгон сүйүүсүнүн ашыктыгынан ата ана адилетсиздиги, көрдүңүздөрбү, бул сулуу, бул тириши, башкасы деп отуруп, мунун иши жакшы, бул көбүрөөк акча алып келет, бул башка кылат, көп силер алат, мунун келин аябай жакшы. Калган балдарга эмес, Юсуфка көбүрөөк көңүл буруп. Бүгүн да бар ушундай адилетсиздик бар, бүгүн да бар. Ушу иши жакшы, авторитетирээк баласы менен жакшы мамиле кылат. Бечара иши болбой калат, айылда калып кеткен баласы ал экинчи. Ал кирип келсе деле бирөө туруп койбойт. Этекте отурат, башка бир жерде чай куят. Жана шаардан барган, башка кишилер пул таап келген, төргө отурган ошол, башка ошол, сый жеген ошол, баардыгы ошол катарабада бирдикке апарат. Юсуф пайгамбар ошол 11 бир туугандын ичинен атасына эң сүйкүмдүү эле. Бирок атанын сүйгөнү, атанын жакшы көргөнү баланы бактылуу кылып койбойт экен. Кайсы бир инсандын бизди жакшы көргөнү же жаман көргөнү бизди бактылуу, бактысыз кылбайт. Ошончолук атасы катуу сүйгөндө бир туугандары кызганып, келгиле, муну биз менен айланып келсин, ойноп келсин, сыртка алып чыгалы дагы өлтүрүп коелу дешти. Ушул жок болсо, атабыз бизге көңүл бурат деп. Акыры максаттарына жетти шайтан ушул күндө. Атасына келип, бизге биз менен ойноп келсин, айлантып келебиз деди. Силер алаксып калганыңарда бөрө жеп кетпесин деди. Кантип өзүбүздүн бир тууганды өзү бөрөгө жетип коебуз деди. Алып бардылар дагы ошо кудук аргыттылар. Кудук аргытып, мына эле жалган кан менен атасына келип: «Атаке, биз алаксып калыппыз, балаңды бөрө жеп кетти», мына экен деп. Жалган казип менен келди да атасына көрсөттүлөр. Якуп алейхисалам көзүнөн айрылды, ыйлап, баласына кайрылды. Мен айтайын дегеним, Юсуф пайгамбарды атасы канчалык жакшы көрбөсүн, адамзат чекпеген азапты чегип, мына ошентип кудук аргытат, кудуктан ошо келин өтүп суу алса, жанагы кудуктан челеги илешип чыгат дагы, анан алгандан кийин алар кылат, эгер издеп келип калбасын дейт дагы, жол өтүп кербенге болор болбос бир уч тыйынга сатып өтөт. Бир оокаты туздун баасына кеткен деп айтылат. Бир оокаты кошула турган туздун баасына сатып берген. Бир туугандары, акелери эгеси издеп келип калса, бул атап атасы кайра алып коет деген дагы, келгиче уурулук кылгандан сатып берет. Юсуф пайгамбар бул жерде дагы бир анда турган сабак: адам баласы кичипейил болуш керек. Бир канча сабактар алсак болот. Биринчи, адам кичипейил болуш керек. Юсуф пайгамбар өзүнүн сулуулугуна маашырланып, мен кул эмесмин. Эгер кул болгонумда, эң кымбат кул болсом керек эле деп айтат. Анткени мен дене үчүн келишкен красавчикмин дейт. Коозмун дейт, сулуумун дейт. Аллах Таала мына ошо эң тарыхтагы арзан кулдардын катарына сатып берет. Кул эмесмин, эгер кул болгондо, каса кымбат кетсем керек эле. Мына отуп бир туугандар көрө албас, кудуктан чыгып таап алган адам эгеси келип калса, бекер алып коет деп дагы, ички көрөккө сатып берейин деп туруп, бир тамакты туздун баасына сатып берген деп айтылат. Юсуфтан арзан кул сатылган эмес тарыхта дейт. Юсуф пайгамбар атасы ошончолук жакшы көргөндүгүнө карабастан, жетимдикте, башкадан ошо ар бир жерде кордукта өстү. Атасы кыса жакшы көрөт. Мухаммад деген дагы пайгамбар өткөн, биздин пайгамбарыбыз. Бул инсан атасын өлтүрбөдү. Апасынан 6 жашта айрылды. Чоң атасынан 8 жашта айрылды. Мына ошентип тууганын, бу тууганынын үйүндө жүрүп чоңойду. Бирок адамзаттын эң бактылуусу мына ошол Мухаммад пайгамбар эле. Ата эненин жоктугу, жаштыгында өлүп калганы баланы бактысыз кылган жок. Атанын сүйгөндүгү, жакшы көргөндүгү баланы бактылуу кылган жок. Юсуф пайгамбардын окуясында. Демек, ата эненин барлыгы, жоктугу баланын тагдырын өзгөртпөйт. Ошол сыяктуу бүгүн дагы ошо кээ бир инсандар бар. Шефке жагылса, паланчага жагылса, эч нерсеге жагылса, ага жаксаңыз, жакпасаңыз, тагдырыбыз бирдей. Ал киши бизди сүйсө дагы, сүйбөсө дагы, биздин тагдыр өзгөрбөйт. Эң сүйгөн атасы Юсуф пайгамбар мына ушинтип өмүр бою кулчулукта чоңоет. Азапта, түрмөдө чоңоет. Ар кимдин ишин кылып түрткү жеп. Бирок болбосо атасы эң жакшы көргөн перзенти. Урматтуу мусулман туугандар, «Ва каррамна бани Адам», адам баласын урматтуу кылдык, сыйлуу кылдык дейт. Аллах Тааласында кабыл болбой турган дубалардын бирөөсү эң узак кылынган дуба. Адам. Дүйнөдө кулчулукта, монтип кедейчиликте, түрмөдө, башка азап чегип чоңоюшу. Ал эми атасы жетим болсо да, Мухаммад пайгамбар сыяктуу урмат көрүп, сый көрүп чоңоюшу мүмкүн. Бул мына ошол эле биздин бир тууганыбыздын кыйындыгы же анын начарлыгы биздин тагдырды өзгөртпөйт. Ар кимдин өзүнүн тагдыры бар. Ошол эле сыяктуу ошол Юсуп пайгамбардын тагдырын болсок, балдарыңыздарга, неберелерге кыжаалат болбоңуздар. Сенин ага кам көргөнүңүз, аны жакшы окутканыңыз, жакшы ишке жайлап крышевать этип койгонуңуз анын тагдырын оңдоп жибербейт же таштап койгонуңуз анын тагдырын бузуп жибербейт. Аллах Таала ар кимге өзүнүн тагдырын жазган. Эгер атанын колунан бактылуу кылыш келгенде, Юсуп пайгамбар эң жыргал жашоодо чоңоюш керек эле. Юсуп пайгамбар эң жыргал, калган балдарын карабай коюп, мына ошол Юсупка көңүл бургандыктан, кызганычтан бул балдарын ошо өлтүрүп, будука ыргытышкан. Бирок атанын сүйгөндүгү баланы акыр акыбетте бактысыздыктан куткара алган жок. Эң азап чегип, кыйналып чоңойгон пайгамбар катары тарыхта калды. Мына ошол арадан жылдар өтүп, анан мына ошол чоң болуп, пайгамбар болуп кайтып келген үчүн атасынын кубанганына, сүйүнгөнүнө, бала болгон ушунчалык жакшы көргөндүгүнө кийиминен тааныйт. Кийиминин жытынан Юсуф келди дейт. Ушунчалык жакшы көргөн, бирок ошол жакшы көргөндү бактылуу кыла албайт. Түшүндүңүздөр, а? Демек, кээде бирөөлөр жакшы көргөнүңүздөр сизди бактылуу кыла бербейт, жаман көргөнүңүз бактысыз кыла бербейт. Ар кимдин өзүнүн пешенеси, ырыскысы бар. Аллах Таала эч кимди кар кылбасын, окуган намаздарды кабыл кылсын. Аман болуңуздар.